Баманжунунган улгуң төрө, бардан улук зор төрө, кылмак болду аңгеме, баштамак болду бузукту, кылмак болду кызыкты. Кыргыздан келсе бир лөкө, кыргын болуп кеткиче, туулбай туна чөккүлө, түйүлүп жүрбөй өлгүлө, кыргыз жайды көргүлө, калмак болбой жерге кир, чоң жолойду баш кылып, чекене жинин какпасам, чын эсебин таппасам, калча болбой өлөйүн, кайраты жок чөп жутсуң, кай экенин көрбөйүн, каптагыла барың деп, кырылгыла жаның деп, камдар суудай төгүлсүн, кабырага кажыр бөлүнсүн деп, ошондо кугурбай эз кара менен калча беттеп кирди албаңа, атаңдын гүлү дүйнө мын. Ошондо сыргакка жана бала салганың жамгыр кулу жотортуп, жөгүлүгүн коросоң, чалма салып ок атып, чалкалап ары кеткенде, кыйкыра салып сыргакка 42 курчап жеткенде, ошол кезде Аллакең жасамак болду чараны, баштамак болду баланы, кайнатмак болду жүрөктү, баштамак болду дүмөктү. Каалайын Аллакең, шайкулугун Албакең, узун болду кең далаң, чекири жок кой көздүү, сепкили жок ак жүздүү, сан колго чалыс түрү бар, салмагы мынча билип ал, окуп келген Аллакең, жай булуттун баарысын кыш булутка бакырып, кыштын чилден булутун жай булутка чакырып, Алекең жыландан алган жай ташты кийсесинен ал деми, бир чөчөктү карасы куркурата сал деми, окүгү тел булут, желдин аты желдей боз, күндүн аты күрешен, жылдыз атын бакырап, миң жылдыз атын чакырып, Алекең жай ташты сууга салды эле, куудай бетин көргөзбө, чөп силкинип кыбырлап, асман жакты карасаң, алты сай мөндүр шыбыргак, аңгектин баарын тыгындап, айбандын баарын чыгымдап, карагай улап зоо учуп, калдыра берсең тоо учуп, ошондо сууга чыдабай, арактын баарын тыгындап, адамдын баарын чыгымдап, асман жакты карасаң, алты сай мөндүр көк кашка, тозон куюлуп булут шыбыргак, чыдабай душман тыбырдап, куудай бетин көргөзбө, мын ошондо душманды Анекең жайлап чыгымдап, Анекең жайды салды эле, куудай бетин салбасын, күндүзү берекетин ачык, аллалы шыбыргак, анын бет жайын салганда, кытайдын баары тыбырдап, калмактын баары кубурмап, куудай бетин салбасын, колотон булут табылып, тоотоонун башынан тоңкойгон кара булут жабылып, куудай бетин салбасын, колоттун баары заңгырап, коктудан суулар аңгырап, ошол кезде Аллакең жайдын күндү кыш кылды, кийими жука калмакты кыңшылатып кыз кылды, Алекең. Түшүп турганда мына ошондо камалбаң. Согуш кылган камаккан кадимки каргыш таллага, алекең согуш кылган жерүгө, жаңжал салган жерине, алекең курук бою муз кылды, мынтип кырып жиберди. Чалышканда чалдырбай, какан чыгган алдырбай, карана тийип алакең аман эсен сыргакты, жаман айырды өлүмдөн. Алып чыгып турганда чоң улама деген бар, атаңдын гүлү дүнүйө мазоң шаншы кыйкача, мына ошондо берген бар, алда нече бүлүк бар, кичинеден томугун алдырып койгон кысталак, буздуларда чыгчу ат оюнчу жөгүлүк, жататуучу күлүктөр, мына ошондо берепи жана каптап алды эле. Ошол кезде мындай көрүп алды сыргакты, бөдөйө даңша эки кан бөлүп алды сыргакты. Сыргак чыкты бир жонго, өлбөгөн жерден каалашат, кумурскада эл менен куруган сыргак салышып, жерди кийген кол талас жок, ала көөдөн жаны бар, абекең султан Манас жок, ак балтайдын чубак жок, ушундай экен дүйнө бок. Мына ошондо карасаң, Айсар алаң менен алаңды бөлдү Коңурбай, ар жагынан эз кара, буягынан муз киндик, капталынан ылама, кезенинен эр калча. Мына ошондо 1, 2, 6000 кылтай саңгалдай аксаканы Коңурбай Аллакеңдин өзүнө кошулган экен. Мамындай атаңдын гүлү дүнүйө, жолуң гана бир кудай, өлүмдөн жандың аябай, өлбөй тирүү жүргөндө өлүмдөн коркконуңбу? Доор кыямат болгуча өлбөй жүргөн пендеде темир өзөк болобу деп, ошондо Аллакең жылкы билги курчанып, сараласаңга бир салып, өзүң көргөн сын найза милтир сын деми, эз кара менен дөдүр чал, буягында бөрү көз, ара жагынан орок кыр. Алекең төртөөнү катар урду эле, төртөөн катар бир сайган. Алекең кандай эр экен, алаң казар албаңдын акылдуу кем экен, төртү төрт адай болгон шер эле, төртү төрттөй болгон эме эле. Алекең айзаң урганда төртөң аттан жыгылып, мына ошентип турганда атаңдын көрү дүнүйө, төртөң катар бир сайып, мына ошондо Аллакең анда Манас тууган жок, алекеңдин эринен ат кетип, үзгенгиден бут кетип, тизгининен кол кетип, көзү кетип аллактап, буту кетип саллактап, окуроо тийген кең чылбыр оңдоп колго ала албай, алтын таман үзгенги кайран кутум ала албай, бойду жыйнап ала албай, жалын гана бир кудай безет бергин алам деп, бегылдага жалынап беренин албаң турганда, айзакерден ыктуу кул, жонун айласын билген мыкты кул, кебеш бербеген өтүк кесирдин гана кагырбай, алгара менен чуратып, капталдан кетип албаңды сараланын үстүнөн алат күнгөмө койду кулотуп. Ошондо сараладан айрылып, чыма чындап бүгүлүп, алекең чымындай жандым түгүлүп, ыйман бер деп бакырып, жолдош эр маназдап чакырып, айласы кетип калгандан адамга болот мүшкүл иш. Асмандан алдан үнгүнү бир көлдө алекеңдин башына кудай эми артын берсин бир кудай, ошондо алтымыш гана мүшкүл бир келди. Кайрыланып кайрылып, кабылан албанган этет, сараладан айрылып, төрт тамандап түк түшүп, көнбөй турат Аллакең, кайран жанды өлүмгө бербей турат Аллакең, ал душманды зордукка. Көнбөй турат алла экен, жатарчы чуңуктуга, атырбай турат алла экен, темир аркан торчонго батырбай турат алла экен, кадимкидей кыйкырып отурат алла экен, сыр найзанды колго алып, жакындатпай жангуну союп турат алла экен, топурак учуп, тоз кайнап, тоо жарылып, боз жайнап, мунун өзүн сурасаң, Айсарала будана тегинге биригип, кенедейде кезиккен, бармактайда баш кошкон, айбанда болсоң садага, Аллакеңдин тууганы, сага чалгынга минер канаты, өзүң көрөгө сороло, атаңдын көрү дүнүйө, бешинге салган чуулган, экөө бир күн туулган, өзүң көрөгөн саралот, 12 куру тийген чылбырды 12 тиштеп алыптыр, башын жүрөгү солуптур, кулуну калган эмедей курулашынан айрылып, топтоп чыкты сороло, көкүлдү көккө ыргытып, аңгарап кишенеп, алекем кайда жүрөт деп жоктоп чыкты сарала, бөксө кыйын жол менен келе албай жүрбө сарала, куучак болгон куйрукту курдашынын колуна бере албай жүрбө сарала, уйку деген талаада 12 жерде жара бар, өзүң көрөгөн сарала, эр белди билүстү токтоп жүрө сарала, көкүлүн көккө ыргытып, көзүнөн бурчак жашатып, айтайын десе тили жок, жоктоп жүрбө сарала, атаңдын көрү дүнүйө, саралаң олжо кылууга, олжолоп алып турууга, кулагына коргошун мындан кийин куюлууга, чүмбөтө түштөп алууга, каканчынын канына, эсен кандын алдына тартылып барууга, сараланы кубалап, кууп жете албай калча калды бир жондо, кубаласа жеткизбей сарала жүрбөт бир жондо, ошондон узап кетпестен токтоп жүрө сарала, атаңдын көрү дүнүйө, алакеңиң ачыктап, эптеп куйрук салсам деп боздоп жүрбө сарала, мүшкүлдүн жайы мындай, өзүң көргөн алакең, темир аркан арамдын торуна түшмөк болду эми, тээжи киржек мүшкүлдүн колуна түшмөк болду эми, ыракымсыз өлүмдүн торуна түшмөк болду эле, мына ошондо карасаң, кара калпак кыргагы, кагылсам болот кудайга, эр Маназдын сыргагы, көөдөндө көп сана, көзүнүн жашы миң тала, көрүнө кудай буйругун мендеси болгон соң, жазып койгон соң, көтөрбөзгө не чара, мына ошондо бир эки Алмамбетти көргөндө, бадаманы чайгылап, бала сыргак кагылам, башы көзүн койгулап, өлбөй туруп жүрөрдө не муразга жетейин, алакемин алдына курман болуп кетейин, кагылайын алакем, кыралды кылган алакем, астыга салсам ак жолтой, айдап жүрсө саңголдой, башымдагы панайым, батыр албан таалайым, колумдогу желегим, каптодой болгон белегим, кайран жанга керегим, ушул жерден кайрылып, өлбөй тирүү курган жан, алакемен айрылып, эки көзүм чукулса, сокур болуп кетемби, канатым сынып, белимден кокуй болуп өтөмбү деп, ошондо сыргакжан астындагы көк чебич олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, жекен белге курчанып, маңдайынан бакырып, алакеңдин түбүндө алтын кытай саңгалдай, ак сакалуу Коңурбай аралаштырган калмакка кошо кирди кол салып, эңкейиктен эр сайып, эзил сыргак көк жалдың алтоон катар бир сайып, жеткен жерин буратып, кабылганын кулатып, көк себич менен чургатып, чак челекей будуңчаң салып чыкты сыргакжан, атаңдын көрү дүнүйө, ошондо болуп чоң жаңжал, так ошондо туулду, адамдын жолу буулду, булак булак кан кетип, ошол кезде береки тегеректеп калың кол, калың колдон ал кетти, мына ошондо береки жетик белге курчанып, жеке кирип кол салып, аябаган димекти салып чыкты эр сыргак, ошол кезде береки кубалап салып алмамга, кааланып бакырып, кыралды кылып отурган кабылан ала келеп чакырып, көөдөндө көп сана, көзүнүн жашы миң тала, көрүнө кудай буйругун мендеси көтөрбөй коер не чара, мына ошондо береки жолдош сыргак бечара жебеден мурун жетеле, темир аркан торчондон эми кармап аларда оң далыдан. Бир чапчып, ошол кезден албамды бөктөрүп кетип өттеми, мына ошондо берети душман ичин күйгүздү, оңданынан бир чапчып, өзүн көргөн Алмамбет беренди оң тизеге мингизди, алдындагы көк чебич көк чебичке сабылып, айбанда болсо тууганым көк чебич деп жалынып, айланайын, көк чебич, дүнүйөлүк акымдан ушул кезде кечейин, торунда турам, көк чебич, ушундай мүшкүлдүн оңунда турган, көк чебич, башымды жерге сала көр, барка арка даяры шала көр, атаңды көрү дүнүйө аман эсен жер баспай, кезенченин аянчы, кезен кырдын кайкан жол, тетке кара тоңду таянчы деп, ошондо сыргаңжан астындагы көк чебич бөктөргөнүң Алмамбет олбуй солбуй туруп, оң тетири теминип, жаалдады бакырып, кыргызда буран чакырып, кымбасырга көк жалың так, ошондо беренин эрең кайран аянды көт жарымынан калың кол жоңгур жол тартып, айданын учуп аркырап, кубайбетин көргөзбө, калдайдын боору даркырап, жүгүрүп жүгүрүп, эл жанынан түңүлүп, эми жетип аларда каарланып бакырды, айласы кетип эр сыргак саралалап чакырды: «Кубойт, кубой, сарала, кымбатым, кайдан киресиң, алекең калса талаага», — деп, ошентип турганда кая, ошол кезде бир эки айлансам болот кудайга, күкүлдү күккү ыргытып озуп келди сарала, өзүң көргөн аккаңка алакеңе белендеп тозуп келди сарала. Мына ошондо эр сыргак бөктөрө качып албаңды мунага айнап аткан кагышта саралага мингизди, өчкөн отун тамызып, өлгөн жанын тиргизип, жолдоштукту билгизди, аабаган дүмекти салып чыктың, эр сыргак, аман эсен албаңды алып чыктың, эр сыргак, атаңдын көрү дүнүйө эрендер кайдан аянды, аман эсен кутулуп, эшиктинин караагыр караагырда талмазар, талмазарды таянды. Талмазарга барганда атаңдын көрү дүнүйө жамбаштап жаан тындырып, жатып уйку кандырып, тулпарларды чалдырып, мына ошондо береки чыканактап уйкалып, чырым этип тынчалып, жан ордуна келгенде күн эсебин ал деле, күндү катка сал деле, ай эсебин ал деле, айды катка сал деле, кече жылкы тийип алганда, бежинге жаңып барганда шалпылдаган жаз эле, ошол кезде былкылдак чыккан чөптөр аз эле, салышып жүрүп карасаң, былкылдак куурай бышыптыр, огудай мыйзамдын гүлү учуптур, атаңдын көрү дүнүйө тоо тоого калдайып, кара карлар туруптур, ошол өндүрүлдү шыпылдап, баягы тозок шамал уруптур, бетеге башың оңуптур, чийлер куурап болуптур, бээжинге согуш кылганың кеңириң алтай болуптур, жерди күйгөн кол талаз жок, кабылан көк жал маназ жок, бел байлаган бели жок, бээкүлүү жери жок, медер кылып отурган баягы манас шери жок, атаңдын көрү дүнүйө гүл эсебин алганда, ошол кезде бир эки айзанан баары жыйылып, 7 күн уруш тыйылып, колдун баары жыйылып, 6 күн уруш тыйылып, ошол кезде бир эки колу токтоп калганда, карап турсаң, бир эки кан камырбай буйрукту камынып алып, эр калча жана салды шумдукту, жер дегениң Ала-Тоо, Ала-Тоосун аңтарып, кудай бетин көргөзбө, мына өртөшкөндөй кыра кылалы, журтунун баарын кыралы, өзү тийген бурутка ата бурут деген журуттун атаңдын бүрү доңузду качан тирүүбөй көргө коелу, тирүү койбой соёлу, убадан ушул болсун деп, күрмө кийген кытайдын күчтүүсүнө мынайтып, тас таянган калмактын тазасына мынайтып, бадана кийген манжунун батырына мынайтып, алоокөнүн Коңурбай кече таң кашкая сүргенде, жерге жарык тийгенде, атаңдын көрү дүнүйө таң шоокундап сөгүлүп, жерге жарык көрүнүп, мына ошондо жанакы ошо кол башы быркырап, талдын башын ийилип, кумдун үстү чийилип, балапан торгой чуркурап, таң жарылып түлтейип, таңдын көтү дүмпейе, бозололу кызыл туу бойбойлого ызы чуу, кудай бетин көргөзбө, ага саба кызыл туу, асай кыры кызыл. Чулчу жанагы аттап келдими, жылкыда тулпар аламаш, Алмамбет сырыңа карадаш, жана согуш сал эле, атаңдын көрү дүйнөгүн жанагы эле бастырмай, Ала Тоо кездей ачтырбай, журт коргону кайрандар уруш кылып туруп эми, атам эрен өлүп, жан өлүп, жумуш кылып турганда, ошол кезде зор Манас баягы кара боорукка калган кабылман, кабылан Манас канкор шер, телегейи тең эле, ичин карап отурсаң, жер жүзүнөн кең эле. Атам адам жаралып, Манас өңдү көк жалдай жан жаралтпайт дегенде, ошондо Манас көк жалдын минген аты аймаң боз уйкудан чоочуп ойгонуп, кабылан оң жагына толгонуп, атаңдын көрү дүнүйү чукуранып ойгонуп, ошол кезде көк жалың чоочубамаз окунуп, жанакы аймаң бозду токунуп, Алмамбет менен сыргактан так ошондо чоочунуп, түсүнө келип бирдеме түгөнгөн Манас баштады жанындагы чубакты ажыдардай отталтып, Айкөл Манас атакең жутуп ие таштады. Атаңдын көрү эр чубак кесе жылгындынын оюнда, кең Таназдын боюнда, журтум тынчып жатканда, жая кесип жечөдөн, жаңгыз келсе душманды жалмап ием дечөдөн, уктасаң уйку канбайбы, жатканда жамбаш талбайбы, чубагым Талазга сайган бак барбы, дардая уктап жатычу Талаздагы чак барбы, кең колго курган бак барбы, керилип ойноп жатычу тетиги Талаздагы чак барбы? Атаңдын көрү дүнүйө берен сыргак не болду? Алмамбет сыргак ат ойкаш душманга кетти, не болду? Күн мезгилин алганда Алмамбет айткан кеп эле, 6 айда келем деди эле, 6 ай турмак толуптур, жетинчи айча болуптур. Иттикти чогуу билет го, жолдош кылып бербесек, таңдаманшар күнүндө экөөбүздүн эр чубак атам каресе кыла жүрөт го, урчугудай урат го, урушка кирип кол салбай, паана бербей койдуң деп, баардык эрлер чоотуруп бизди кареше кылып турат го. Кокуй чубак ойгонгун, уктасаң уйку канбайбы, жатканда жамбаш талбайбы деп, ошондо эр Манас атаңдын көрү дүнүйө Маназдын түрү сурасаң, сакалы саадак кабындай.